Кийинки хадис, урматтуу бир туугандарым, имам Ибн Мажа ал Казвини риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: عباد الله، إن الله وضع الحرج إلا من اقترض بعرض أخيه فذلك الذي حرج أو هلك. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз алейхиссалам менен олтурган учурда адамдар мубах нерселерди, шариятта уруксат берилген нерселерди сурап олтуруп, анан бирөө суроо берди дейт: эмне нерсе мындай бир кыйын, эмне нерсени аткаруу туура келбейт, мусулманчылыкка оор болот деп айтканда, Аллах Тааланын элчиси айтты: Ибадаллах, о Кудайдын пенделери, эч бир нерсенин уяты жок, бирок бир адам бир тууганын абийирин карызга алган адамдан өткөн кыйынчылык, андан өткөн жамандык жок деди. Кантип адамдын абийирин карызга алат десе, бир адамдын абийирин төгүп, анын жашоонун сырларын айтып, ал жөнүндө гыйбат сүйлөй турган болсо, кыяматка барганда ушул адамдын абийирин төккөндүгү үчүн анын күнөөлөрүн өзүнө азыртан баштап карызга алган болуп эсептелет деди. Кийинки хадисте, азирети имам Муслим риваят кылган хадисте: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Ар бир мусулман башка мусулманга арам болот. Эмнеси десе, анын каны арам. Мусулман башка мусулманды өлтүрбөш керек, урбаш керек, анын канын төкпөш керек. وماله, анын дүнүйө мүлкү арам. Бирөөнүн мал мүлкүн башка бирөө ысырап кылып же уурдап, же тоноп, же каракчылык кылып, же мародерлук кылып жоготпош керек, же алдап албаш керек. Ошондой эле وعرضه, анын абийири. Башка бир адамдын абийирин башкаларга төкпөш керек, аларга айтпаш керек. Адамдын абийирин сактоо мусулман үчүн, бир тууганын, важип болот. Эгерде антпесин абийирин төгө турган болсо, же малын чача турган болсо, же анын канын төгүп, аны уруп, аны өлтүрүп кое турган болсо, ал мусулман үчүн арам болуп эсептелет. Андан кийинки хадис, имам Муслим риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه مسلما. Мусулман мусулмандын бир тууганы, мусулман мусулмандын бир тууганы. Мусулман мусулманга зулумдук кылбайт, мусулман жардам бербей койбойт, мусулман мусулманга көмөк көрсөтпөй койбойт. ولا يحقره, мусулман мусулманды кемитпейт, мусулман мусулманды кордобойт. Ошондой эле мусулмандын эң кылган жаман иши башка бир мусулманды кордогондугу, кемсинткендиги, аны төмөн түрткөндүгү. Эгерде бир адам башка бир мусулман бир тууганын кордоп атса, аны кемсинтип аткан болсо, анда ошол адамдын кылган эң жаман иши, урматтуу бир туугандар, мына ошол иш болуп эсептелет. Башка бир хадисте, урматтуу бир туугандарым, айтат: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Мусулманды сөгүү, ал жөнүндө жаман сөздөрдү айтып сөгүү бул фасыктык, диний тайыздык болсо, ал эми мусулманды өлтүрүп коюу бул күфүрлүк, ыймандан чыгат. Албетте, өлтүрсө боло берет деп өлтүрсө, анда бул адам ошону менен, акыйдасы менен ыймандан чыгып кетет. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله، إن فلانة تصلي الليل وتصوم النهار وتؤذي جيرانها بلسانها، فقال: لا خير فيها، هي في النار. صححه الحاكم. Имам Хаким сахих деп баа берген хадисте азирети Абу Хурайра разияллаху анху айтат: пайгамбарыбыздан айтышты пайгамбарыбызга: о Аллахтын элчиси, паландай деген бир аял бар, түнү менен тахажуд намазын окуйт, Кудайдын куттуу ар күнү орозо тутат, бирок коңшуларына өзүнүн тили менен зыян жеткирет. Анын тилинин заарынан, ачуусунан, анын урушунан эч бир кошуна куржала калбайт деди дегенде, пайгамбарыбыз алейхисалам айтты: анын окуган намазы менен, анын окуган тахажуд намазы менен туткан нафил орозолорунан لا خير فيها, жакшылык жок деди, ал тозокто деп айтты, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, намаз менен орозо албетте жакшы нерсе, бирок ошолорду сактап кала турган нерсе адамдын тили. Адам тили менен коңшуларга, башка адамдарга зыян жеткирбегенге аракет кылуулары керек болот.